Бүгүн 10 августта эртең менки саат 8 чамасында Борбор калабыздагы номер 4 төрөтүүндө дарыгерлердин кайдыгерлигинен улам Альвира Алымкулованын эгиз балдары өлүү төрөлгөн. Бул маалыматты Супер KG порталына чарчап калган балдардын тайенеси Калиман Сүйөрова билдирди. Анын айтымында акушерлер кош бойлуу келинди толгоң буш электеп карабай коюшкан. 7-си түнү толгоосу башталды да. Жанып кетип атат. Хорошо дедим, анан күндүз да болдум, карап отурдум. Анан 8 уже не сможет. Толгоосу келип жанып кетти. Надо помочь. Врачебный помощь надо здесь. Вот, анан 8:30 саат 5-терде келип, кечки 4 саат один бланканы 4 саат толтурду. Это я не знаю, что они делают там. Биз келгенде бул жерде роддомдо эч ким жок болчу, приемный блокто. Биз первый келди, анан отурдук, посылать этти, бар үйүңөргө кете бергиле деп койду. Отурдук, толгоосу келгенде келесиңер деп койду. Отурдук, анан кийин какой-то бирөө кирди. Анын аркасынан эле врач келип калды. Где-то 1,5 часа или час врач келип калды. И врачка айттым, ушундай десем, кана алып келчи деди. А это акушерка мне посылает без конца. Биринчисинде эле уштерден төрөгөн, жакшы эле төрөгөн. Анын экинчи төрөтү халатное отношение. Очень со стороны медиков очень халатное отношение. Первый день прямо они постарались мне кандай өздөрүн отдыхать хочу деп. 5 часа вечера подошли. И халатное отношение. Я хочу кушать, я хочу отдыхать, того-сего. Вот такое приняли они у нас. Вот, подошло, конец, дети были уже мертвые. Сохранение жатчыкан 20 лет, где-то числа 25 июля подошли, да, тоже вот халатное отношение, үйүңөргө баргыла, роды келсин, анан төрөйсүңөр деп туруп, тоже кетирген. И вот 8-го пришли, тоже вот посылает домой, үйүңөргө баргыла деп далман таптап, тамак ичкиле күстүлөп, анан толгой келсин, и все. А потом как так, дедим, через министерство, что ли, к вам подойти? Вот числа 25 я подошла, они вот, сижу, смотрю, через знакомый только. Санитарка или там медсестра, акушерка, свои знакомые только таскают туда. Мен бүгін министерство звонок кылгандан кийин баштап чуркай башташты. И заведующий нету, и этот нету. Они прикрывались, просто ходили. Эки эркек неберелүү болобуз деп сүйүнүп жүргөн Гүлай Алманбекова неберелеринен айрылып калам деп ойлогон эмес. Анткени келини кош бойлуу кезинде ден соолугу чың болуп, оордум деп бир да жолу даттанбаганын айтат келиндин кайненеси. Биринчи баласы төрөгөн, нормальный төрөгөн 6 жашта. Бул экинчи төрөтү уже. Боюнда бар кезде эле уже 3 ай болгондо эле уже двойняшка болуп айтылган да муну. Июндун башында больницага жатып чыккан, кан аз деп. Жакшы, баары эле жакшы болуп чыккан анда. Андан кийин жакшынакай эле жүрдү. Эртең бүгүн төрөйт деп өткөндө келгенде деле жакшы, баары жакшы, сердце бийнеси жакшы эле, кыймылдаганы деле нормальный, баары жакшы эле болчу. Анан 2 күн мен көлгө кетип калдым, Куран окутуп. Анан чалды, больницага жеткирди, ушинтип толготуп. Анан чалып аттым мен, жакшы. Өзү менен деле сүйлөштүм, мен кечинде деле сүйлөштүм өзү менен. Кечинде келдим мен деле. Сүйлөшсөм жакшы, апа баары эле жакшы, кыймылдаганы кандай нормальный, жакшы эле. Болду, анда мен эртең барам, тамак алып болду. Анан эртең менен Кудайга им чалды, ушундай болуп атат. А мен деле келдим, мына мен келгенде эле 3 саат, 4 саат болду. Ушундай деп атат деп. Ошол. Борбордогу номер 4 төрөтүүнүн башкы дарыгери Бурул Алмазбекованын айтымында Альвира Алымкулова эртең менки саат 6-да курсактагы балдарын текшерткен. Анда эгиздердин жүрөгү согуп жаткан болот. Бирок 1 сааттан кийин эненин абалы начарлап, өзүн жаман сезе баштагандыктан кайрадан текшерүүдөн өтөт. Көрсө бул малда ымыркайлар чарчап калган экен. Кечинде келип түшүптүр, отделение патологияда. Келгенде ичи ооруп, ошондой теги арыздар менен келишиптир. Анан отделение патологияга жаткызып, кечинде ультразвук жасаптыр. Мындайда сүз аялдын өзүнө да көрсөтөт, мындай теги баланын акыбалы КТГ деген бар. Ошону көрсөтүп, айылга да көрсөтүптүр, мына баланын жүрөгүнүн согушу мындай, балдардын жүрөгү согушу мындай деп. Эртең менен да ошону көрсөтүштүр. Саат 6-да 2 мал, эртең менен кечинде жазалат ал. Анан саат 7:30-да заведующий отделение келип, теги аялды көрүп, теги что-то өңүмдө кубаргансып турат десе, тигил айтыптыр, ичим бөлүм ооруп атат деп. Жүрчү, ошондой аялдар негизи сөзсүз эле консилиумдун алдында теги ультразвук деген эмеге барышат, обследованияга, ошого жиберсе, ультразвуктан уже баланын теги жүрөгүнүн согушу жок деп келиптир. Эми аны азыр төрөттөн кийин анык билинет да, эмне себепке байланыштуу экени бул. Балдар ультразвуктун данныйлары менен мындай жакшы өспөй калган теги задержка внутриутробного развития деген диагноз болот да. Мисалы, бүгүнкү күндө 37-38 неделик болсо, жумалык болсо, а УЗИнин теги аныктамасы менен где-то бир 35 жумалыкка барабар экен да.
эми азыр төрөлгөндөн кийин билинет. Бул материал даярдалып жаткан учурда дарыгерлердин кайдыгерлигинен улам неберелерим өлүү төрөлдү деген Калиман Сүйөрова балдардын бирөөсү 1 кило 900, ал эми экинчиси 1 кило 500 грамм төрөлгөнүн айтты. Ал эми учурда кызымдын абалы оор деген Сүйөрова неберелеринин сөөгүн соттук медициналык экспертизага жөнөтөөрүн кошумчалады.